Ошол маалда короз кыйкырды. Ошондо Ыйса теңир бурулуп, Петирди карады. Петир Теңирдин «Ушул түнү короз кыйкырганга чейин сен менден үч жолу баш тартасың» деген сөзүн эстеп, сыртка чыгып, өксөп ыйлады. Эртең менен баардык башкы ыйык кызмат кылуучулар менен аксакалдар чогулуп, Ыйсаны өлүм жазасына тартуу үчүн кеңешме өткөрүштү. Эртеси эртең менен эл аксакалдары, башкы ыйык кызмат кылуучулар жана мыйзам окутуучулар чогулуп, аны өздөрүнүн жогорку сотуна алып барышты да, андан: «Кана, айтчы бизге, сен Машаяксыңбы?» – деп сурашты. Ыйса болсо аларга: «Айтсам, баары бир ишенбейсиңер, сурасам, баары бир жооп бербейсиңер. Мындан кийин Адам Уулу Кудуреттүү Кудайдын оң жагына отурат», – деди. Ошондо баардыгы ага: «Демек, сен Кудайдын Уулу экенсиң да?» – дешти. Ыйса аларга: «Менин ошол экенимди өзүңөр айтып жатасыңар», – деп жооп берди. Ошондо алар: «Бизге дагы кандай далил керек? Анткени биз анын өз оозунан укпадыкпы?» – дешти. Ыйсага чыккынчылык кылган жүйүт анын айыпталганын көргөндө өкүнүп, 30 күмүш тыйынды башкы ыйык кызмат кылуучулар менен аксакалдарга кайта алып келди да: «Күнөөсүз кандын төгүлүшүнө себепкер болуп, күнөө кетирдим», – деди. Алар: «Биздин ишибиз эмне, өзүң бил», – деп коюшту. Жүйүт күмүш тыйындарды ибадатканага ыргытып жиберип, ал жерден чыкты да, барып асынып өлдү. Башкы ыйык кызмат кылуучулар тыйындарды жыйнап алып: «Бул кандын наркы, муну ибадаткананын казынасына салууга болбойт», – дешти. Өз ара акылдашышты да, бөтөн жерликтердин сөөгүн коюу үчүн ал тыйынга карапачынын жерин сатып алышты. Ошондон улам ал жер бүгүнкү күнгө чейин Кандуу талаа деп аталат. Ошондо Жеремия пайгамбардын: «Алар ысрайылдыктардын аны баалаган баасын, 30 күмүш тыйынды алып, Теңир мага айткандай карапачынын жерин сатып алышты» деп айткан сөзү аткарылды. Алар аны байлап алып, башкаруучу Понтий Пилатка алып барышты. Эртеси таң заардан жүйүт башчылары Ыйсаны Каяпаныкынан Пилаттын ак сарайына алып келишти. Бирок өздөрү киришкен жок, анткени алар таза эмес болуп эсептелип, пасах тамагын жей албай калышмак. Пилат чыгып, алардан: «Бул адамга кандай айып коюп жатасыңар?» – деп сурады. «Эгерде жамандык кылбаса, аны сенин алдыңа алып келмек эмеспиз», – деп жооп беришти алар. Ошондо Пилат аларга: «Аны алып кеткиле да, өз мыйзамыңар боюнча соттой бергиле», – деди. Жүйүт башчылар ага: «Бирөөнү өлүм жазасына тартууга бизге тыюу салынган», – дешти. Өзүнүн кандай өлүм менен өлөрүн алдын ала айткан Ыйсанын сөзү аткарылышы үчүн ушундай болду. Мындай деп айыптай башташты: «Биз бул адамдын элибизди бузуп жатканын көрдүк. Падышага салык төлөөгө тыюу салып, өзүн Машаяк, падышамын деп жүрөт». Ыйса башкаруучунун алдында турду. Пилат андан: «Сен жүйүттөрдүн падышасысыңбы?» «Өзүң айтып турасың», – деди Ыйса. Пилат ак сарайга кайра кирип, Ыйсаны чакыртып алды да: «Сен жүйүттөрдүн падышасысыңбы?» – деп сурады. Ыйса ага: «Муну сен өзүң айтып жатасыңбы же мен жөнүндө сага бирөө айттыбы?» – деди. Пилат ага: «Мен эмне жүйүт белем? Сени мага өз элиң жана башкы ыйык кызмат кылуучулар алып келишти. Эмне кылдың эле?» – деди. Ыйса ага мындай деп жооп берди: «Менин падышачылыгым бул дүйнөдөн эмес. Эгерде менин падышачылыгым бул дүйнөдөн болсо, анда кызматчыларым мени жүйүттөрдүн колуна түшүрбөө үчүн күрөшүшмөк. Менин падышачылыгым бул дүйнөдөн эмес». Ошондо Пилат ага: «Демек, сен падыша экенсиң да?» – деди. Ыйса ага: «Өзүң айтып жатасың, мен падышамын. Мен чындык жөнүндө күбөлөндүрүү үчүн төрөлгөм жана ошол үчүн бул дүйнөгө келгем. Ким чындык тарапта болсо, ал менин үнүмдү угат», – деди. Пилат андан: «Чындык деген эмне?» – деп сурады да, кайра чыгып, элге мындай деди: «Мен андан эч кандай айып тапкан жокмун». Айыптап жаткан башкы ыйык кызмат кылуучулар менен аксакалдарга Ыйса такыр жооп берген жок. Ошондо Пилат ага мындай деди: «Сага каршы кандай күбөлөндүрүүлөрдү айтып жатышканын угуп жатасыңбы?» Бирок Ыйса бул суроого да жооп берген жок. Пилат буга таң калды. Пилат башкы ыйык кызмат кылуучуларга, чогулган элге: «Мен бул адамдан эч кандай күнөө тапкан жокмун», – деди. Бирок алар айткандарынан кайтышпай: «Бул Галилеядан баштап ушул жерге чейин бүт жүйүт аймагында өзүнүн окутуусун таратып, элге дүрбөлөң түшүрүп жүрөт», – дешти. Пилат муну укканда: «Эмне, бул адам галилеялыкпы?» – деп сурады. Ыйсанын Ирод башкарган аймактан экенин билгенде, Пилат аны Иродко жөнөттү, анткени ошол күндөрү Ирод Иерусалимде жүргөн эле. Ирод Ыйсаны көргөндө аябай кубанып кетти, анткени ал тууралуу көп уккандыктан, кандайдыр бир керемет көрүүгө үмүттөнүп, аны көптөн бери көргүсү келип жүргөн. Ал Ыйсага көп суроо берди, бирок Ыйса ага эч кандай жооп берген жок. Ал жерде турган башкы ыйык кызмат кылуучулар менен мыйзам окутуучулар аны аябай айыпташты. Ирод болсо өзүнүн аскерлери менен аны кордоп мазактады да, ага жылтылдаган кийим кийгизип, кайра Пилатка жөнөтүп жиберди. Буга чейин бири бири менен касташып жүргөн Ирод менен Пилат ушул күнү дос болуп калышты. Пилат сот тагында отурганда аялынан: «Ал адил адамга тие көрбө, анткени мен түндө түшүмдө ал үчүн аябай кыйналып чыктым», – деген кабар келди. Пилат болсо башкы ыйык кызмат кылуучуларды, башчыларды жана элди чакыртып алып, аларга мындай деди: «Силер бул адамды мага элди бузуучу катары алып келгенсиңер. Бирок мен силердин алдыңарда тергөө жүргүзүп, андан силер койгон айыптардын эч бирин тапкан жокмун. Мен аны Иродко жибергем, бирок ал да андан күнөө таппай, аны кайра бизге жөнөтүп жибериптир. Демек, ал өлүм жазасына татырлык эч бир күнөө жасаган эмес. Ошондуктан аны жазалап туруп кое берем». Пилат майрамга карата бир туткунду бошотуп бериши керек эле. Ал майрам сайын эл сураган бир туткунду бошотуп берчү. Ошол учурда Барабба деген киши көтөрүлүшчүлөр менен бирге камакта болчу. Алар козголоң убагында киши өлтүрүшкөн эле. Эл Пилаттан адаттагысындай эле бирөөнү бошотуп берүүсүн сурап кыйкыра баштады. Баары чогулганда Пилат мындай деди: «Кимди бошотушумду каалайсыңар, Бараббаныбы же Машаяк аталган Ыйсаныбы?» Анткени ал башкы ыйык кызмат кылуучулардын Ыйсаны көрө албастыктан улам кармап беришкендигин билчү. Ошол учурда башкы ыйык кызмат кылуучулар менен аксакалдар: «Бараббаны сурагыла, Ыйса өлүм жазасына тартылсын», – деп элди көндүрүп жатышты. Бирок чогулган элдин баары: «Ага өлүм, бизге Бараббаны бошотуп бер!» – деп кыйкырышты. Барабба болсо шаарда болгон бир козголоңго катышып, киши өлтүргөндүктөн түрмөгө камалган эле. Пилат алардан: «Экөөнүн кимисин бошотуп берүүмдү каалайсыңар?» – деп сурады. «Бараббаны», – дешти алар. Пилат кайрадан элге кайрылып, Ыйсаны бошоткусу келгенин айтты. Пилат кайрадан аларга: «Жүйүттөрдүн падышасы деп өзүңөр атаган адамды эмне кылышымды каалайсыңар?» – деди. Алар: «Аны айкаш жыгачка када!» – деп кыйкырышты. Бирок алар: «Аны айкаш жыгачка када, айкаш жыгачка када!» – деп кыйкырышты. Пилат үчүнчү жолу аларга: «Ал кандай жаман иш кылды? Мен андан өлүм жазасына татырлык эч кандай күнөө тапкан жокмун. Ошондуктан аны жазалап туруп кое берем», – деди. Бирок алар болгон үндөрү менен: «Аны айкаш жыгачка када!» – деп кыйкырып талап кыла беришти. Алар улам күчөп кыйкыра беришкендиктен. Ушундан кийин Пилат Ыйсаны камчы менен сабаттырды. Башкаруучунун аскерлери Ыйсаны падыша сарайына алып келишти да, бүт аскер бөлүгүн анын тегерегине чогултушту. Ыйсанын үстүнө кочкул кызыл чапан жаап, башына тикенектен тааж өрүп кийгизишти. Тикенектен тааж өрүп, башына кийгизип, оң колуна таяк карматышты да, алдына тизе бүгүп: «Салам, жүйүттөрдүн падышасы!» – деп келекелешти. Анан алар: «Салам, жүйүт падышасы!» – деп аны жаакка чапкылашты, ага түкүрүштү, чыбык менен башка чапкылашты. Пилат кайра сыртка чыгып: «Аны силердин алдыңарга алып чыгам, бирок билип койгула, мен андан эч кандай күнөө тапкан жокмун», – деди. Ошондо башына тикенек таажы, үстүнө кочкул кызыл чапан кийген Ыйса сыртка чыкты. Пилат аларга: «Мына ал адам!» – деди. Башкы ыйык кызмат кылуучулар менен алардын кызматчылары Ыйсаны көрүшкөндө: «Аны айкаш жыгачка када, айкаш жыгачка када!» – деп кыйкырышты. Пилат аларга: «Алып кеткиле да, өзүңөр кадагыла, мен андан эч кандай күнөө тапкан жокмун», – деди. Жүйүт башчылар ага мындай деп жооп беришти: «Бизде мыйзам бар, ошол мыйзам боюнча ал өлүүгө тийиш, анткени ал өзүн Кудайдын уулумун деп айтып жатат». Пилат бул сөздү укканда мурункудан да катуу коркуп кетти. Кайра ак сарайга кирип, Ыйсадан: «Кайсы жерденсиң?» – деп сурады. Ыйса ага жооп берген жок. Ошондо Пилат ага: «Мага жооп бергиң келбейби? Сени айкаш жыгачка кадатуу же бошотуп жиберүү да менин колумда экенин билбейсиңби?» – деди. Ыйса ага: «Асмандан берилбесе, менин үстүмдөн эч кандай бийлик кыла алмак эмессиң. Ошондуктан мени сенин колуңа салып берген адамдын күнөөсү көбүрөөк», – деп жооп берди. Ошол убакыттан тартып Пилат Ыйсаны бошотуунун жолун издей баштады. Бирок жүйүттөр: «Эгерде аны бошотуп жиберсең, анда сен Рим падышасынын досу эмессиң. Өзүн падыша эсептеген адам Рим падышасына каршы», – деп кыйкырышты. Пилат бул сөздү укканда Ыйсаны сыртка чыгартты. Анан ал грекче Литостротон, еврейче Габбата деп аталган аянттагы сот тагына отурду. Бул Таш аянт деп которулат. Ошол күн Пасах майрамынын алдындагы жума күнү эле, 6-саат чамасы болчу. Пилат жүйүттөргө: «Мына силердин падышаңар!» – деди. Бирок алар: «Жогот, жогот аны, айкаш жыгачка када!» – деп кыйкырышты. Пилат алардан: «Падышаңарды айкаш жыгачка кадайынбы?» – деп сурады. Башкы ыйык кызмат кылуучулар ага: «Рим падышасынан башка падышабыз жок», – деп жооп беришти. Эч нерсе жардам бербестигин, тескерисинче ызы чуу күчөп баратканын көргөн Пилат суу алып, элдин алдында колун жууду да, мындай деди: «Бул адил адамдын каны үчүн мен күнөөлүү эмесмин, өзүңөр билгиле». Элдин баары: «Анын каны биздин жана биздин балдарыбыздын мойнунда болсун!» – деп жооп беришти. Ошондо Пилат элге жагууну каалап, аларга Бараббаны бошотуп берди. Ал эми Ыйсаны камчы менен сабаткандан кийин, айкаш жыгачка кадатуу үчүн аскерлердин колуна тапшырды. Аны ушинтип шылдыңдашкандан кийин, андан кочкул кызыл чапанды чечип алып, өзүнүн кийимин кийгизишти. Анан аны айкаш жыгачка кадоо үчүн алып жөнөштү. Ыйса өзүнүн айкаш жыгачын көтөрүп, Баш сөөгү деп аталган жерге жөнөдү. Бул жердин еврейче аталышы – Голгофа. Алар талаадан келе жаткан Шымон деген киринеялык бир кишиге Ыйсанын айкаш жыгачын мажбурлап көтөртүп коюшту. Ал Искендер менен Руттун атасы эле. Аскерлер Ыйсаны алып бара жатышканда, талаадан келе жаткан Шымон деген киринеялык кишини кармап алышты да, ага айкаш жыгачты көтөртүп, Ыйсанын артынан ээрчитип коюшту. Ыйсанын артынан өтө көп эл ээрчип бара жатты. Алардын арасында ал үчүн боздоп ыйлаган аялдар бар эле. Ыйса аларга бурулуп, мындай деди: «Иерусалимдик кыздар, мен үчүн ыйлабагыла, өзүңөр үчүн, балдарыңар үчүн ыйлагыла. Анткени тукумсуз, бала төрөбөгөн, эмчек эмизбеген аялдар бактылуу деп айтыла турган күндөр келет. Ошондо тоолорго: „Биздин үстүбүзгө кулагыла!“, дөбөлөргө болсо: „Бизди басып калгыла!“ – деп айта башташат. Жашыл даракка ушундай кылышса, анда куураган дарак эмне болот?» Ыйса менен бирге эки кылмышкерди да өлтүргөнү алып бара жатышты. Ошентип алар Ыйсаны Голгофа (бул Баш сөөгү деп которулат) деген жерге алып келишти. Ага өт кошулган шарап беришти. Ал анын даамын татып көрүп, ичпей койду. 3-саат чамасында аны айкаш жыгачка кадашты. Ыйсанын жанына эки кылмышкерди, бирин анын оң жагына, бирин сол жагына айкаш жыгачка кадашты. Ошентип, «Ал кылмышкер катары эсептелди» деген пайгамбарчылык орундалды. Ыйса болсо: «Ата, буларды кечире көр, анткени эмне кылып жатышканын билишпейт», – деди. Пилат тактайча жасаттырып, анын бетине «Назареттик Ыйса, жүйүттөрдүн падышасы» деп жаздырды да, айкаш жыгачтан өйдө жагына илдирип койду. Бул жазууну жүйүттөрдүн көпчүлүгү окушту, анткени Ыйса айкаш жыгачка кадалган жер Иерусалим шаарынан алыс эмес болчу. Жазуу еврей, латын жана грек тилдеринде жазылган эле. Жүйүттөрдүн башкы ыйык кызмат кылуучулары болсо Пилатка мындай дешти: «Жүйүттөрдүн падышасы деп эмес, ал „Мен жүйүттөрдүн падышасымын“ деди деп жаз». Пилат аларга: «Болду, жазаарымды жаздым», – деп жооп берди. Аскерлер болсо Ыйсаны айкаш жыгачка кадагандан кийин, анын кийимин бөлүп алышты. Анын кийимин төрт аскер бөлүп алды. Анын узун көйнөгүн да алышты. Ал тигилген эмес, токулган көйнөк эле. Ошондуктан алар бири бирине: «Муну айырбай, өкчөмө таш ыргытып, кимге тиерин билели», – дешти. Ыйык жазуудагы «Менин көйнөгүмдү өз ара бөлүп алышты, менин кийимим үчүн өкчөмө таш ыргытышты» деген сөз аткарылышы үчүн ушундай болду. Аскерлер ушундай кылышты. Андан кийин ошол жерге олтуруп, аны күзөтүштү. Ал жерден өтүп бара жаткандар баштарын чайкап: «Ибадаткананы бузуп, 3 күндө тургузуучу, эгерде Кудайдын уулу болсоң, куткар өзүңдү, түш айкаш жыгачтан», – деп тилдеп жатышты. Эл ошол жерде карап турду. Башкаруучулар болсо: «Ал башкаларды куткарды. Эгерде ал Кудай тандаган Машаяк болсо, анда өзүн куткарсын», – деп шылдыңдашты. Аскерлер Ыйсанын жанына келип, ага ачуу ичимдик сунуп: «Эгерде сен жүйүттөрдүн падышасы болсоң, анда өзүңдү куткар», – деп шылдыңдашты. Башкы ыйык кызмат кылуучулар да мыйзам окутуучулар жана аксакалдар менен бирге аны мындай деп шылдыңдашты: «Башкаларды куткарды, өзүн болсо куткара албайт. Эгерде ал Ысрайылдын падышасы болсо, айкаш жыгачтан түшсүн, ошондо биз ага ишенели. Ал Кудайдан үмүттөнчү эмес беле? Эгерде ал Кудайга жакса, Кудай аны куткарып алсын, анткени ал «Кудайдын уулумун» дебеди беле?» Анын жанындагы айкаш жыгачтарга кадалган кылмышкерлер да аны тилдеп жатышты. Айкаш жыгачка кадалган эки кылмышкердин бири: «Эгерде Машаяк болсоң, анда өзүңдү да, бизди да куткар», – деп ага тил тийгизди. Экинчиси болсо аны тыйып: «Кудайдан коркпойсуңбу? Өзүң деле ушул жазага тартылбадыңбы? Бизге го туура өкүм чыгарышты, анткени биз кылган иштерибизге жараша жазабызды алып жатабыз. Бул болсо эч кандай жаман иш жасаган жок да», – деди. Анан ал Ыйсага: «Ыйса, өзүңдүн падышачылыгыңа барганда, мени эстей көр», – деди. Ыйса ага: «Мен сага чындыкты айтып коеюн, бүгүн сен мени менен бейиште болосуң», – деди. Ыйса кадалган айкаш жыгачтын жанында анын энеси, тайэжеси, Клеопанын аялы Мариям жана Магдалалык Мариям карап турушкан эле. Ыйса энесин жана анын жанында турган сүйүктүү шакиртин көргөндө: «Аял, бул сенин уулуң», – деди. Андан кийин шакиртине: «Бул эми сенин энең болсун», – деди. Ошол убакыттан баштап ошол шакирти Ыйсанын энесин колуна алды. Болжол менен түшкү 6-сааттан 9-саатка чейин күн көрүнбөй, бүт жерди караңгылык каптап турду. 9-саат чамасында Ыйса: «Эли, Эли, лама шабактани?» – деп катуу кыйкырды. Бул «Кудайым ай, Кудайым ай, мени эмнеге жалгыз калтырдың?» деп которулат. Ал жерде тургандардын кээ бирөөлөрү муну укканда: «Ал Ильясты чакырып жатат», – дешти. Ошондон кийин Ыйса баары аткарылганын билип: «Суусадым», – деди. Ыйык Жазуудагы сөздүн аткарылышы үчүн ушундай болду. Ошол жерде ачуу ичимдик куюлган бир идиш турган эле. Аскерлер ага соргучту малып, аны иссоп бутагына байлап, Ыйсанын оозуна такашты. Кээ бирөөлөр болсо: «Кое тур, Ильяс келип аны куткараар бекен, көрөлү», – деп жатышты. Ыйса аны таткандан кийин: «Аткарылды», – деди. Ыйса үнүн катуу чыгарып: «Ата, жанымды сенин колуңа тапшырамын», – деди. Ушинтип айткандан кийин ал жан берди. Ошол учурда ибадаткананын көшөгөсү жогорудан ылдый айрылып, экиге бөлүнүп калды. Жер титиреп, аскалар жарылды, мүрзөлөр ачылып, ыйык маркумдар тирилишти. Алар мүрзөлөрүнөн чыгып, Ыйса тирилгенден кийин ыйык шаарга кирип, көп адамдарга көрүнүштү. Муну көргөн жүз башы: «Бул чын эле адил адам болчу», – деп Кудайды даңктады. Жүз башы менен бирге Ыйсаны күзөткөн аскерлер жер титирөөнү, болуп жаткан окуяларды көрүшкөндө, үрөйлөрү учуп: «Бул чын эле Кудайдын уулу болчу», – дешти. Муну көрүүгө чогулган эл болгон окуяны көргөндөн кийин өкүнүү менен тарай баштады. Ыйсаны тааныгандардын баардыгы жана аны Галилеядан ээрчип келген аялдар алыстан бул окуяны карап турушту. Ал жерде алыстан карап турган аялдар да бар болчу. Алардын арасында Магдалалык Мариям, кичинекей Жакып менен Жосенин энеси Мариям, Саломе бар эле. Алардын арасында Магдалалык Мариям, Жакып менен Жусуптун энеси Мариям жана Зебедей уулдарынын энеси бар болчу. Ыйса Галилеяда жүргөндө, алар анын артынан ээрчип, ага кызмат кылышчу. Ал жерде аны менен Иерусалимге келген башка да көптөгөн аялдар бар эле. Ал күн жума күн болгондуктан, жүйүттөр алардын ишембиге чейин айкаш жыгачта калышын каалашкан жок. Ошондуктан алар Пилатка барып, алардын буттарын сындырып, өздөрүн жыгачтан түшүртүп салуусун суранышты, анткени ал ишемби күн улуу күн эле. Ошентип аскерлер келишти да, Ыйсанын жанында кадалган эки адамдын буттарын сындырышты. Ыйсанын жанына келип, анын өлүп калганын көрүшкөндө, анын бутун сындырышкан жок. Бирок аскерлердин бири Ыйсаны найза менен кабыргага сайды. Ошол замат кан менен суу акты. Муну өз көзү менен көргөн адам күбөлөндүрүп жатат жана анын күбөлөндүрүүсү чындык. Ал өзүнүн чындыкты айтып жатканын билет. Ал силердин да ишенип калышыңар үчүн күбөлөндүрүп жатат. Ыйык Жазуудагы «Анын сөөгү сындырылбасын» деген сөздүн аткарылышы үчүн ушундай болду. Ыйык Жазуунун дагы бир жеринде «Алар өздөрү найза менен сайган адамды көрүшөт» деп жазылган. Кеч кирип, жума күнү аяктап, ишемби күнгө таяп калганда, кеч киргенде Ариматаялык Жусуп деген бир бай адам келди. Ал да Ыйсанын шакирттеринен эле. Синедриондун бир кадырлуу мүчөсү, Кудайдын падышачылыгын күтүп жүргөн Ариматаялык Жусуп келди. Ал Пилатка кирүүгө батынып, Ыйсанын сөөгүн сурады. Бирок ал кеңештин Ыйсаны өлтүрүү үчүн чыгарган чечимине жана кылган иштерине макул болгон эмес. Пилат анын өлүп калганына таң калды. Анан ал жүз башыны чакырып: «Өлгөнүнө көп болдубу?» – деп сурады. Жүз башыдан билгенден кийин, Жусупка сөөктү бердиртти. Пилат уруксат берди. Жусуп барып, сөөктү түшүрүп алды. Бир жолу Ыйсага түн жамынып келип кеткен Никедим да ушул жерге келди. Ал жыпар жыттуу смирна майы менен алой чееринин аралашмасынан 100 фунттай ала келди. Алар жүйүттөрдүн сөөк коюу салты боюнча Ыйсанын сөөгүн жыпар жыттуу май менен майлап, кепиндешти. Ыйса айкаштыгачка кадалган жерде бир бак бар эле. Ал бакта эч ким коюла элек бир мүрзө бар болчу. Ал күн жүйүттөрдүн жума күнү болгондуктан, анын үстүнө мүрзө жакын болгондуктан, алар Ыйсанын сөөгүн ошол мүрзөгө коюшту. Анан ал аны асканын бооруна оюлган өзүнүн жаңы мүрзөсүнө алып барып койду. Мүрзөнүн оозун бир чоң ташты тоголотуп келип жапты да, кетип калды. Жума күнү аяктап, ишемби күнгө таяп калган эле. Магдалалык Мариям менен дагы бир Мариям ошол жерде мүрзөнүн маңдайында отурушкан. Магдалалык Мариям менен Жосенин энеси Мариям болсо анын кайсы жерге коюлганын карап турушту. Ыйса менен Галилеядан келген аялдар да Жусупту ээрчип келишип, мүрзөнү жана анын сөөгү кандай коюлганын көрүштү. Анан алар шаарга кайтып барышып, жыпар жыттуу заттарды жана майлоочу майларды даярдашты. Мыйзамдын талабына ылайык, алар ишемби күнү эс алышты. Эртеси ишемби күнү башкы ыйык кызмат кылуучулар менен фарисейлер Пилаттын алдына чогулуп, мындай дешти: «Мырза, жанагы алдамчынын тирүү кезинде 3 күндөн кийин тирилем дегени эсибизге түшүп жатат. Ошондуктан мүрзөнү 3 күнү кайтарууга буйрук бер. Шакирттери түн жамынып келип, сөөгүн уурдап кетип, элге ал өлүп, кайра тирилди деп айтышпасын. Ошондо бул акыркы калп мурункудан да жаман болот». Пилат аларга: «Сакчыларды алгыла да, барып, каалаганыңардай кайтарып алгыла», – деп койду. Алар барып, ташка мөөр басышты да, мүрзөнүн жанына сакчыларды коюшту. Ошол учурда катуу жер титирөө болду, анткени Теңирдин бир периштеси асмандан түшүп келди. Ал мүрзөнүн оозундагы ташты жылдырып, таштын үстүнө отурду. Анын көрүнүшү чагылгандын жарыгындай, кийими кардай аппак эле. Күзөттө тургандардын үрөйү учуп, сенейип катып калышты. Ишемби күн өткөндөн кийин магдалалык Мариям, Жакыптын энеси Мариям жана Саломе Ыйсанын денесин майлоо үчүн жыпар жыттуу майларды сатып алышты. Ишемби күн өткөндөн кийин, жуманын биринчи күнү таң заардан магдалалык Мариям менен башка Мариям мүрзөнү көргөнү келишти. Жуманын биринчи күнү эртең менен эрте, күн чыга электе, алар мүрзөгө келишти. Алар өз ара: «Мүрзөнүн оозундагы ташты ким четке жылдырып берет?» – деп сүйлөшүп келе жатышты. Алар мүрзөнүн оозундагы таштын четке жылдырылып калганын көрүштү. Алар мүрзөгө жакын келишкенде, таштын четке жылдырылып калганын көрүштү. Таш болсо аябай чоң эле. Ичине кирип, Теңир Ыйсанын сөөгүн таппай калышты. Периште болсо аялдарга мындай деп кайрылды: «Коркпогула, айкаштыгачка кадалган Ыйсаны издеп жүргөнүңөрдү билем. Ал бул жерде жок, өзү айткандай, ал тирилди. Келип, анын жаткан жерин карап көргүлө. Анан тезирээк барып, анын шакирттерине: ал өлүп, кайра тирилди, ал силерди Галилеядан тосуп алат, аны ошол жерден көрөсүңөр деп айткыла. Силерге айтаарым ушул». Алар буга таң калып турушканда, күтүлбөгөн жерден алардын алдына жаркыраган кийимчен эки адам туруп калды. Аялдар коркуп кетип, жер карап калышканда, алар: «Эмнеге өлүктөрдүн арасынан тирүүнү издеп жүрөсүңөр? Ал бул жерде жок, ал тирилди. Анын Галилеяда жүргөндө силерге айткан сөздөрүн эстегилечи: Адам Уулу күнөөкөрлөрдүн колуна салынып берилип, айкаш жыгачка кадалып, үчүнчү күнү тирилиши керек деп айткан эмес беле?» – дешти. Ошондо аялдар Ыйсанын сөздөрүн эстешти. Алар мүрзөдөн чыгып, чуркап жөнөштү. Корккондорунан титиреп, үрөйлөрү учуп калган алар эч кимге эч нерсе айтышкан жок. Ошондо ал Шымон Петирге жана Ыйсанын сүйгөн шакиртине жүгүрүп барып: «Теңирибизди мүрзөдөн алып кетишиптир, аны кайсы жерге коюшканын билбейбиз», – деди. Петир менен ошол шакирт дароо мүрзөгө бет алышты. Экөө тең чуркап бара жатышты. Тиги шакирт Петирге караганда батыраак чуркап, мүрзөгө биринчи жетти. Ал мүрзөнүн ичин эңкейип карап, кепинди көрдү, бирок мүрзөгө кирген жок. Анын артынан Шымон Петир жетип келип, мүрзөгө кирди. Ал кепинди жана Ыйсанын башын орогон орогучту гана көрдү. Бирок орогуч кепин менен бирге эмес, оролуу боюнча бөлөк жаткан эле. Анан биринчи келген шакирт да мүрзөгө кирди. Ал көрүп ишенди. Анткени алар Ыйсанын тирилиши керектиги жөнүндө айтылган Ыйык Жазуудагы сөздөрдү түшүнүшө элек болчу. Анан шакирттер үйлөрүнө кайтышты. Жуманын биринчи күнү эртең менен эрте тирилген Ыйса эң биринчи болуп магдалалык Мариямга көрүндү. Ал анын ичинен жети жинди кууп чыгарган эле. Мариям болсо мүрзөнүн жанында ыйлап турду. Ал ыйлап жатып, мүрзөнүн ичин эңкейип карап, ак кийимчени эки периштени көрдү. Бирөө Ыйсанын сөөгү коюлган жердин баш жагында, экинчиси аяк жагында отурган экен. Алар Мариямдан: «Аял, эмнеге ыйлап жатасың?» – деп сурашты. «Теңиримди алып кетишиптир, аны кайсы жерге коюшканын билбейм», – деп жооп берди ал периштелерге. Ушинтип айткандан кийин ал артына бурулуп, туруп турган Ыйсаны көрдү, бирок аны тааныган жок. Ыйса андан: «Аял, эмнеге ыйлап жатасың? Кимди издеп жүрөсүң?» – деп сурады. Мариям аны бакчы экен деп ойлоп: «Мырза, эгерде анын сөөгүн сен алып кеткен болсоң, кайсы жерге койгонуңду айтчы, алып келейин», – деди. Ошондо Ыйса ага: «Мариям!» – деди. Мариям Ыйсага бурулуп: «Устат!» – деди. Ыйса ага: «Мага колуңду тийгизбе, анткени мен али Атама көтөрүлүп кете элекмин. Бир туугандарыма барып: „Менин өз Атама, силердин да Атаңарга, менин өз Кудайыма, силердин да Кудайыңарга көтөрүлүп кетеримди айт“, – деди. Аялдар мүрзөдөн шашкан бойдон чыгышты да, ары коркуп, ары аябай кубанып, шакирттерге кабарлаганы чуркап жөнөштү. Шакирттерге кабарлаганы бара жатышканда, Ыйса алардын алдынан чыгып: «Салам!» – деди. Алар жакын келип, Ыйсанын бутун кучактай жыгылып, ага таазим кылышты. Ошондо Ыйса аларга: «Коркпогула, барып, менин бир туугандарыма кабар бергиле, Галилеяга барышсын, алар мени ошол жерден көрүшөт», – деди. Аялдар жолдо бара жатышканда, кээ бир сакчылар шаарга келип, болуп өткөн окуянын баарын башкы ыйык кызмат кылуучуларга айтып беришти. Башкы ыйык кызмат кылуучулар аксакалдар менен кеңешип, аскерлерге көп акча беришти да, мындай дешти: «Силер биз уктап жатканда шакирттери келип, анын сөөгүн уурдап кетишти деп айткыла. Эгерде бул кабар башкаруучуга жетсе, биз аны ынандырып, силерди чатактан куткарып алабыз». Аскерлер акчаны алышты да, алардын айтканындай кылышты. Ошол сөз бүгүнкү күнгө чейин жүйүттөрдүн арасында айтылып келет. Мариям барып, мурда Ыйса менен чогуу жүрүп, азыр болсо кайгырып ыйлап жаткандарга жарыялады. Бирок алар Ыйсанын тирүү экендигин жана Мариямдын көргөндүгүн угушканда, ишенишкен жок. Алар мүрзөдөн кайтып келишип, мунун баарын 11 шакиртке жана башкаларга кабарлашты. Муну элчилерге айткандар магдалалык Мариям, Жахана, Жакыптын энеси Мариям жана алардын жанында жүргөн башка аялдар эле. Элчилер аялдарга ишенишкен жок, бул сөздөр аларга куру сөздөй сезилди. Магдалалык Мариям шакирттерге барып, Теңирди көргөнүн жана анын ушул сөздөрдү айтканын айтып берди. Ошондон кийин Ыйса бир айылга жол тартып бара жаткан эки шакиртке башкача болуп көрүндү. Так ошол күнү эки шакирт Иерусалимден болжол менен 60 стадий алыстыкта жайгашкан Эмаус деген бир айылга жөнөдү. Алар жолдо ушул окуяларды талкуулап, сүйлөшүп бара жатышканда, Ыйса жакын келип, аларга кошулду. Бирок алардын көздөрү жабылып калгандыктан, аны таанышкан жок. Ыйса алардан: «Силер эмне жөнүндө сүйлөшүп келе жатасыңар? Эмнеге капалуусуңар?» – деп сурады. Алардын бири Клеопа ага: «Ушул күндөрү Иерусалимде болуп өткөн окуяны жалгыз эле сен билбейт окшойсуң», – деди. Ыйса алардан: «Кайсы окуяны?» – деп сурады. Алар ага мындай деп жооп беришти: «Назареттик Ыйсаны эмне кылышканын билбейсиңби? Ал Кудай алдында, эл алдында иши менен да, сөзү менен да күчтүү пайгамбар болчу. Биздин башкы ыйык кызмат кылуучуларыбыз, башкаруучуларыбыз аны өлүм жазасына тартыш үчүн кармап берип, айкаш жыгачка кадатып салышты. Бул окуянын болгонуна 3 күн болду. Биз болсо ал Ысрайыл элин куткарат деп үмүттөнүп жүргөнбүз. Бирок арабызда жүргөн кээ бир аялдар бизди аябай таң калтырышты. Алар таң заарда мүрзөгө барып, анын сөөгүн таппай калышыптыр. Кайтып келишкенде, анын тирүү экендигин айткан периштелерди көрүшкөндүгүн айтышты. Биздин арабыздан кээ бирөөлөр мүрзөгө барышса, аялдардын айтканындай болуп чыгыптыр, бирок алар Ыйсанын өзүн көрүшпөптүр». Ошондо Ыйса аларга: «Пайгамбарлардын айткандарына оңой менен ишенбеген акылсыздар! Өзүнүн даңкына ээ болоордон мурун Машаяк ушундай азаптарды башынан өткөрүшү керек эмес беле?» – деди. Анан аларга Тоорат, Пайгамбарлар жана Жазмалар китептеринде өзү тууралуу айтылгандардын баарын түшүндүрүп берди. Алар өздөрү бара жаткан айылга жакын келип калышканда, Ыйса аларга андан ары жолун улантчудай түр көрсөттү. Бирок алар: «Биз менен кал, күн да батайын деп калды», – деп, аны калууга аргасыз кылышты. Ыйса алар менен бирге айылга кирди. Алар менен чогуу дасторконго отурганда, ал колуна нан алып, Кудайга ыраазычылык билдирди да, аларга сындырып берди. Ошондо алардын көздөрү ачылып, аны тааный коюшту, бирок Ыйса аларга көрүнбөй калды. Алар бири бирине: «Ал жолдо бизге сүйлөп келе жатканда, бизге Ыйык Жазууну түшүндүрүп берип жатканда, жүрөгүбүз күйүп жанбады беле?» – дешти да. Ошол эле күнү кечинде, жуманын биринчи күнү, Ыйсанын шакирттери бир үйгө чогулуп, жүйүттөрдөн корккондуктан, эшиктерин бекитип алып отурушкан эле. Ошол замат орундарынан туруп, Иерусалимге кайтып келишти. Ал жерден алар чогулган 11 элчиге жана алардын жанындагыларга жолугушту. Алар: «Теңир чын эле тирилиптир, ал Шымонго көрүнүптүр», – деп сүйлөшүп жатышкан эле. Бул эки шакирт болсо аларга жолдо болгон окуяны, аны нан сындырып жатканда гана таанышкандыгын айтып беришти. Алар кайтып келип, калган шакирттерге жарыялашты, бирок аларга да ишенишкен жок. Алар ушул жөнүндө сүйлөшүп жатышканда, Ыйса өзү алардын ортосунда туруп калды да, аларга: «Силерге тынчтык!» – деди. Катуу коркуп кеткен алар элес көрүп жатабыз го деп ойлошту. Бирок Ыйса аларга: «Эмне коркуп кеттиңер, эмнеге шектенип жатасыңар? Менин колдорумду, буттарымды карагылачы, бул мен өзүммүн. Мага колуңарды тийгизип көргүлө. Элестин денеси да, сөөгү да болбойт, бирок өзүңөр көрүп тургандай, менде бар», – деп, аларга колу бутун көрсөттү. Алар бир чети кубанып, бир чети таң калып, көргөн көздөрүнө ишене албай турушканда, Ыйса алардан: «Бул жерде силердин жей турган бир нерсеңер барбы?» – деп сурады. Ошондо алар ага бир кесим куурулган балык беришти. Ыйса аны алып, шакирттеринин көзүнчө жеди. Андан кийин Ыйса аларга мындай деди: «Силер менен бирге жүргөнүмдө мен силерге Тоорат, пайгамбарлар жана Забур китептеринде мен тууралуу жазылгандардын баардыгы орундалышы керек деп айтпадым беле?» Ошондон кийин Ыйык Жазууну түшүнүшү үчүн Ыйса алардын акылын ачты. Анан аларга мындай деди: «Ыйык Жазууда Машаяк азап чегип өлүп, үчүнчү күнү тирилиши керек. Иерусалимдин элинен баштап баардык элдерге күнөөлөрү кечирилиши үчүн тобо кылуу анын ысымынан жарыяланышы керек деп жазылган. Буга силер өзүңөр күбөсүңөр. Мен силерге Атамдын убада кылганын жөнөтөмүн. Силер болсо жогорудан келе турган күчтү алганыңарча, Иерусалим шаарында калгыла». Ыйса аларга дагы бир жолу: «Силерге тынчтык болсун!» – деп айтты да: «Атам мени жиберген сыяктуу, мен да силерди жиберем», – деди. Ушуну айткандан кийин ал шакирттерине демин үйлөп: «Ыйык Рухту кабыл алгыла. Кимдин күнөөлөрүн кечирсеңер, ал кечирилет, ал эми кимдин күнөөлөрүн кечирбесеңер, ал кечирилбейт», – деди.